Мен сизден бүгүн суранат элем, келиңизчи, мен алып берейин же сиз аласызбы, бир пачка Сникерс алып барып, ошол азык түлүктү жоопкерчиликтүү министрлерге, жетекчилерге колуна мынтип берип туруп, «Не тормозни, сникерсни» деп коюңузчу. Анткени мен мына айтып берейин, мына ундун баасы көтөрүлгөнүнө 3 күн болду. 3 күндөн бери эмне кылды Минсельхоз? Чыкты, айтты: «Биз сыртка унду чыгарганга тыюу салабыз», — деди, кылган жок. Тиги Матрезерв чыкты: «Бизде ун жетиштүү, бизге жетет, запас бар», — деди. Антимонопольный чыкты да, «Бир нерсе кылып атабыз», — деди. Вице премьер чыкты: «Пробка болуп атыптыр железный дорогада, болду», — деди. А эмне үчүн ошол үч вице премьер отурат? Алар түздөн түз буга жоопкерчиликтүү, чакырсын, бир күндө чечим кабыл алып турган нерселер. Айтсын: «Давай, тыюу салгыла, чыкпасын ун», — десин. Бир Матрезерв «Чыгар рынокко, базарга чыгар унду, дефицитти жокко чыгарайлы», — десе болот. Антимонопольный эмне отурасың? Цепочка менен кетти азыр баалардын баары көтөрүлүпчү. Ундун артынан нан кетти, нандын артына кафелердин тамак ашы кетти жана башка, жана башка. Баардыгы бизде ошондой, бизде, Кыргызстанда ошондой. Доллар көтөрүлсө дагы кетет баары, бир баа көтөрүлсө эле цепочка менен баары кетет да. Ошону, Алмаз Акунжанович, эми мен ойлойм, бул боюнча дагы жетекчилер сөзсүз түрдө иш чара көрөт, бирок ыкчам, ыкчам, тормозить этпей, ыкчам, ыкчам, бат жумушту аткарыш керек деп ойлойм.